Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Далиев YouTube каналынын күйөрмандары, мугалимдер, устаттар, ата энелер, окуучулар, студенттер жана билимге кызыккан баардык жарандар! Бүгүн биз сиздер үчүн эң кызыктуу темада маалымат беребиз жана практикада көрсөтүп беребиз. Бүгүнкү биз сиздер менен үйрөнүүчү программалар бул кантип, эгерде сиздер акысыз видео сабактар аркылуу фотошопту үйрөнүүнү кааласаңыз, видео монтаждоону үйрөнүүнү кааласаңыз, андан сырткары өзүңүз сайт түзүүнү үйрөнүүнү кааласаңыз, дизайнды үйрөнүүнү кааласаңыз, андан сырткары бир канча кызыктуу темаларда видео сабактарды үйрөнүп, өзүңүздүн кесипти мындан да жогорулатууну кааласаңыз, бул видео сабак сиз үчүн. Бүгүн биз сизге кантип мыкты видео сабактарды акысыз жол менен көчүрүп алса болот, ошол үйрөтүп өтөбүз. Видеонун аягына чейин көрүңүз, себеби видеонун аягында дагы сиздерге бир сонун жаңылык айтылат. Ал эми видеону баштоодон мурда видеого бир жолу лайк басып коюңуз, комментарийге өзүңүздүн пикириңизди калтырыңыз. Биз болсо бүгүнкү пайдалуу видео сабакты баштайбыз. Албетте, интернет текшерип коюңуз. Бизге, мисалы, график дизайн, фотомонтаж, фотошоп, сайт түзүү, видео монтаж, баардык программаларды видео сабагын үйрөнүүнү кааласаңыз, ушул сайтты биз сиздерге сунуштайбыз. Ушул сайтты биз дагы колдонуп келебиз. opensource.biz, ушул сайтты жазып, Google Chromeго киресиз. Азыр биз анын кантип колдонуунун баардыгын үйрөтөбүз сизге. Эгерде бул сайтты жазганыңызда иштебесе, анда ушул эки сайтты дагы жазып кирсеңиз болот. Мисалы, биз бир жолу көчүрөбүз. Google Chromeго кирип, бул жер новая вкладкага киребиз. Кээ бир аймактарда бул сайт иштебеши мүмкүн, кээ бир аймактарда иштейт. Ошондуктан биз үч сайтты тең көрсөтүп койдук. Бирисинде кирбесе, экинчиси аркылуу кирип көрсөңүз болот. Мына, opensource.biz ачылды. Бул сайт орус тилинде, бирок видео сабактары абдан пайдалуу сиз үчүн. Видео сабактар кайсыл темаларда бар десеңиз, мына, көрүшүңүз мүмкүн: дизайн боюнча, программирование боюнча, чет тилдерин үйрөнүү, фото, видео боюнча, сайт түзүү, саморазвитие, СММ, бизнес боюнча видео сабактары бар. Азыр эң алгач бул видео сабактарга кириш үчүн биз эмне кылабыз? Албетте, биз каттоодон өтүшүбүз керек. Мына, каттоодон өтүп, андан кийин колдонууну баштасак болот. Каттоодон өтүү үчүн эмне кылабыз? Астында бул биздин азыр личный кабинетибиз турат. Сиз киргениңизде бул жерде «Зарегистрироваться» бөлүмү ачылат. «Зарегистрироваться» бөлүмүнө басып, каттоодон өтүшүңүз керек. Сизден эмнени сурайт? Сизден «Зарегистрироваться»ны басып, каттоодон өтүшүңүз керек. Каттоодон өтүү үчүн сиз, биз каттоодон өткөнбүз, ошондуктан биз өтпөйбүз. Сиз ник жазасыз, бир өзүңүзгө жаккан сөздү, андан кийин электрон почтаңызды, mail, электрон почтаңызды жана эки бир паролду эки жолу кайталап жазасыз. Пароль жазган учурда чоң тамгалар, кичине тамгалар жана сандарды колдонуңуз. Андан кийин сиздин электрон почтаңызга кат келет. Ошол почта аркылуу катыңызга кирип, ссылка аркылуу кирсеңиз, сизге бул сайт иштөөнү баштайт жана каттоодон өткөн болосуз. Биз каттоодон өткөнбүз, ошондуктан эми бир жолу, мисалы, мисал катары көрсөтөйүк. Биз азыр «Курсы по фото и видео», фотомонтаждоо жана видео монтаждоо боюнча курска кирип, кандай видео сабактар бар экендигин биргеликте таанышып чыгабыз. Видео сабактар орусча деп айтышыңыз мүмкүн, бирок сиз видео сабактарды көчүрүп көрүп, алар кандай аткарганын көрүп, ирети менен аткарсаңыз, үйрөнүп аласыз. Андан сырткары орус тилин дагы үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк болот. Мына, «Мобильная видеосъемка», телефон аркылуу кантип мыкты видеого алууну 7 күндө үйрөнүңүз видео сабагы, көрүшүңүз мүмкүн. Описание курстун: биринчи урок, экинчи урок, үчүнчү урок. Көрдүңүзбү, кантип телефон аркылуу мыкты видео алса болот? Бул бир видео курс. Экинчиси дагы бир көрсөтөбүз сизге, кызыктууларын көрсөтөйүк. Мисалы, «Как фотографу зарабатывать без съемок», бул дагы видео курс. Андан кийин «Как сделать профессиональную домашнюю фотосессию на телефон за час», бир сааттын ичинде кантип телефон аркылуу мыкты деңгээлде профессионал фотосессия уюштурса болот. Бул дагы мына сабактары. Азыр сизге кантип видео сабактарын көчүрүүнү дагы үйрөтөбүз, ошондуктан биз менен бирге болуңуз. Дагы бир программаны көрсөтөйүк. Инстаграмды дагы үйрөнүү үчүн, мисалы, стористер коюуну үйрөнүү үчүн видео сабак. Инстаграмды өнүктүрүүнү кааласаңыз. Азыр бизге Фотошоп жана видео монтаждоочу программа керек. Аны издеп табабыз жана мына көрүшүңүз мүмкүн: «Восемь курсов по Фотошоп и фотографиям». Фотошопту кантип үйрөнсө болот, мына сегиз сабак, көрдүңүзбү, сабактары, киришүү. Мисалы, биз ушул видео сабак бизге керек. Аны көчүрүп алуу үчүн «Читать дальше» деген бөлүмгө киребиз, «Далее» дегенге киребиз, «Читать далее». Сайт ачылат, таанышып чыгабыз. Мына «Показать ссылку на скачивание» дегенге басабыз. 21 гигабайт экен, көрдүңүзбү? Бул сиздин майл электрон почтаңызга түшөт, ошол жерден көчүрүп алабыз. Мисалы, бир жолу басабыз, дагы бир жолу басабыз. Биздин мына электрон почтабыз ачылды, ачылып атат, көрдүңүзбү? Мына сегиз сабак. Сегиз сабакты көчүрүү үчүн эмне кылабыз? Жогорудагы птичка кылып, баардыгы белгиленди. Эми муну биз «Скачать» дегенди бассак, скачать болот. «Сохранить облако» десек, булутка сакталып калат. Көрдүңүзбү, кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Бул сиздин электрон почтаңызда, облакада, булутта сакталып турат. Сиз каалаган учуруңузда кирип, видео сабакты ирети менен көрүп, үйрөнүп, мыкты маалымат ала аласыз. Андан кийин сиздерге дагы бир бөлүм аркылуу, мисалы, сайт жасоо боюнча, дизайн боюнча, мына кааласаңыз, программирование боюнча бир маалыматты көрсөтөйүк. Бул жерде эгер сиз «Видео монтаж программасы каерде?» деп айтсаңыз, астында «Найти» деген поиск бар, көрүшүңүз мүмкүн. Мына Adobe After Effect деп, мисалы, жазабыз. Мисалы, Adobe After Effect, Adobe деп жазсаңыз дагы болот. Ушул Adobтун программаларын чыгарып берет. Мына, көрдүңүзбү, Adobe After Effect, көрдүңүзбү? Бул дагы видео сабак, үйгө тапшырмалары менен, базовый уровень. Каалаганыңызды өзүңүз көчүрүп алып, бош убагыңызда ирети менен аткарууну баштайсыз. Сизден мыкты деңгээлде видео монтаждоочу инсан жетишип чыгат. Көрдүңүзбү, кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Бул мүмкүнчүлүктөрдөн биз туура пайдаланышыбыз, убактыбызды пайдаланып, өзүбүздү бир жаңы кесиптин ээси кылып тарбиялашыбыз зарыл. Ушул поиск бөлүмү аркылуу өзүңүз каалаган видео сабактарды издеп дагы тапсаңыз болот, мына ушул жерден. Андан кийин программирование боюнча, курсы программированияга кирип, өзүңүзгө жаккан программирование боюнча курстарды мен айткандай кылып көчүрүп алганга мүмкүнчүлүк бар. Көрдүңүзбү, мына ар бири жаңы жаңы мына веб разработчик, сайт түзүү, искусственный интеллект, Excel туура колдонуу, основы программирования. Көрүшүңүз мүмкүн, баардыгы Азбука IT мүмкүнчүлүктөрдү жаратат. Өзүңүзгө кайсыл видео сабагы жагат, ошону описаниясын окуп чыгып, албетте, таанышып, кийин көчүрүп алганга аракет жасаңыз. Бул сизге мүмкүнчүлүктөрдү жаратат. Урматтуу достор, билимге кызыккан жарандар, мугалимдер, эгер видеону ушул жерге чейин көргөн болсоңуз, албетте, биздин мыкты күйөрманыбыз экенсиз, мыкты маалыматтарды үйрөндүңүз. Сизге эми бир жаңылыкты дагы бир жолу айтып өтөбүз. Биз YouTube боюнча онлайн курсубуз видео сабактарын сатыкка чыгардык. 30 видео сабак даярдалган. Сабактарды үйрөнүп, сиз мыкты YouTube адиси болуп чыксаңыз болот. YouTube мастер класс баасы, видео сабактардын баасы 1195 сом. Биз азыр акция уюштуруп жатабыз. Акция учурунда сатып алсаңыз, сизге жеңилдиктер болот. Мына, 995 сом болот. Акциянын ичинде алсаңыз, 30 видео сабакка ээ болосуз. Мыкты жана пайдалуу видео сабактар, ар биринден пайдалуу маалыматтарды үйрөнүп, практикада аткарып, YouTube адиси болуп чыгасыз жана кошумча каражат табууну баштайсыз. Биз азыр кандай темаларды камтыганбыз? Ютубта иштөөнүн мүмкүнчүлүктөрү, YouTube мыйзамдары, Ютубта канал аталышы жана контент тема тандоо, Ютубта туура канал ачуу жана өнүктүрүү, YouTube каналды туура настройкалоо, YouTube Студияда иштөө, аналитика менен иштөө, видеону туура жүктөө, кошумча программалар, автордук укук. Бул боюнча дагы Ютубтан сиз маалымат алсаңыз болот, бирок Ютубта биздин видео сабактардай жасалган видео сабактар жок, ал толук түшүндүрүлбөгөн. Ошондуктан сиз биздин YouTube мастер класс курсубузду сатып алып, өзүңүздүн билимди жогорулатып, YouTube адиси болуп чыгууга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Андан сырткары темалар: фонотека менен иштөө, монетизация, YouTube аркылуу акча табуу, Ютубта ички жана тышкы реклама, Ютубтун сиз билбеген сырлары жана бир канча сабактарды кошумча дагы даярдап койгонбуз. Курстун баасын биз айтып өттүк: 1195 сом. Ал эми сиз акцияга катышып, 15-июнга чейин 995 сомго сатып алсаңыз болот, 30 видео сабакка ээ болосуз. Курска жазылуу үчүн 0770 58 93 53 WhatsApp, Telegram номерлерден байланышка чыгып, маалымат алсаңыз болот. Ал эми курстун төлөмүн кантип төлөйм десеңиз, анда курстун төлөмүн төлөө оңой, бирдик единица катары салсаңыз болот. Единица салуу үчүн номерлерибиз турат, мына, көрүшүңүз мүмкүн: 0770 58 93 53, 0702 16 83 83. Элсом капчыгы аркылуу, Баланс kg аркылуу дагы төлөө мүмкүн. Албетте, сиз төлөгөнүңүздөгү чекти бизге сүрөткө тартып жиберишиңиз керек. Ошол учурда биз сизге маалыматтарды жиберип, видео сабактарды жибергенге аракет кылабыз жана сизде үйрөнгөнгө мүмкүнчүлүк болот. Ошондуктан баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз, биргеликте өнүгөбүз. Урматтоо менен, Элдор Далиев. Эгерде сиздерге бүгүнкү үйрөткөн маалыматыбыз жаккан болсо, видео сабактарды үйрөнүүдө, албетте, видеого лайк басыңыз, комментарийге өзүңүздүн пикириңизди калтырыңыз, бул видеону досторуңуз менен бөлүшүңүз, алар дагы маалымат алышсын. Албетте, кийинки видео сабактарда дагы пайдалуу видео сабактарды даярдайбыз сиздер үчүн. Эгерде мыкты YouTube адиси болууну кааласаңыз, блогер болууну кааласаңыз, биздин YouTube мастер класс онлайн курсубузду сатып алышыңыз мүмкүн. Кийинки сабактарда көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Кандай сабактарды күтөбүз, комментарийге жазсаңыз, биз албетте даярдаганга аракет жасайбыз. Терең урматтоо менен, Элдор Далиев. Баарыңыздарга билим алуудан чарчабаңыз, умтулуңуз, максатыңызга карай алга умтулуңуз деген маалыматтарды берип, бүгүнкү кызыктуу сабакты жыйынтыктайбыз. Ийгилик!